Ассаламу алейкум, биздин «Аалам кабар» каналыбыздын көрүүчүлөрү жана ошондой эле жалпы эле кадырман калайык журт, амансыздарбы, туугандар? Мына ушул сиздер көрүп турган ак түстөгү Hyundai Sonata New Rise унаасы азыркы убакта Ош шаарынан сатууга чыгып атат. Бул жакында гана Кыргызстанга келди, Грузиядан свежий перегон, такси болгон эмес, туугандар. Чыгарылган жыл боюнча айта турган болсок, 2019, пробеги болсо 28 000 миль. Ички салон жагында өзүңүздөр бир сыйра көрүңүздөр. Анан дагы ушундай унаа издеп жаткан болсоңуздар, биз экран бетине ээсинин байланыш номерин коебуз, өзүңүздөр дагы дагы тактап маалыматты алсаңыздар болот. Баасы болсо 15 000 АКШ доллар. Машина негизи, туугандар, өтө идеальный состояние дейт, сыртынан деле көрүнүп турат, сөөгүнү дагы көрүп алсаңыздар болот мынакей астына. Андыктан ээсине соодасын берсин дейбиз. Чалып көрүңүздөр, байланышыңыздар, сооданы кылыңыздар. Бул унаа кимге насип кылаар экен?